О, молодец, балдар, молодец, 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 молодец. О, эй, бери карасаң, эй, шапкени мындай өтө көтөрүп. Сен сүйсөң мени, мен сүйөм сени, айтсаңчы жолуң кыйнабай деги деп. Эй, деп. Молодец, балдар, рахмат агари. Ушу таңдай таза болуңла, тамчыдай тунук болуңла. Айдай жарык болуңла, күндөй ысык болуңла, балдарым, рахмат. Бул Тургун акам машинасы. Тургун акам жакшы. Онанда отурат Тургун акам. Охо, молодец. Көр. Молодец, молодец. А. Мына жайлоонун көбүн ташып атабыз мына. Катыгыраак сүйлөң, Тургун ака. Эмне деп коет? Бу жерде ошол. Терген таш дейт. Жок. Табыл кылаттын үстү около табыл кылат деп кое берсеңиз ам болот. Табыл кылат деп коет. Ооба. Табыл кылаттын чөбүн мына ташып атабыз. Иманың болсун, жолуң болсун. Дасторкондо наның болсун. Мол болуп, кийинишип, жалаң, токчулук болсун. Жерге тынчтык болсун, аманчылык болсун. Баарыбыз аман бололу, беймаксат Алла Кудайым колдосун. Мына балдарга да чоң товарищтар менен баардык бири-бирибизди ташып, ынтымак менен кийимдеримди баарыбыз аман бололу, ынтымактуулук баракка жакшы нерселер болсун мына. Рахмат, Тургун ака. Болсун, аман. Мына таза абада, суунун боюнда, таза абада отурабыз. Бизге ошо сасытуулар келбесин, таза абабыз бузулбасын бутагы. Жакшы ынтымакчылык болсун. Рахмат, Тургун ака. Ушу сиз дагы 90го чыгып жегениңиз торттор болсун, мингениңиз эми мындан кийин портер болсун. Жакшы күндөр болсун, Кудайым колдосун. 100гө чыгып жегениңиз жүзүм болсун, өмүрүңүз узун болсун, телегейиңиз тегиз болсун, ырыскы махабатыңыз деңиз болсун. Канчага чыктыңыз, Тургун ака? Рахмат. 74, 75ке кетти. 70 жаш элесиз, эй. Дагы мынаны камерага алып атам, өмүр берсе 20-30 жылдан көрсө, жаш экенмин дейсиз да, баягы около табыл кылотто отурганыбыз дейсиз. Мына Тургун ака жакшы, рахмат. Эми сиз келип, мына биз дагы почти 20-30 жыл компанияда бирге болдук, а, Тургун ака. Жакшы, мына сизди мен урматтайм, жакшы жүрдүк, жакшы чай ичиштик, ошондой күндөргө жеткизсин эми. Рахмат, Тургун ака. Экөөбүз дагы бир кошо түшүп алайлычы, а? Мынандай кылып отуруп, мынтип дегенде кошо тартынып калса керек эми. Барган блогер деле эптешти, мындай кылсак көрүнөт да, эми экөөбүз мындай пач кылып алсак көрүнөт. Баш ыктымал. Жакшы, Тургун ака. Эстелик болуп калат да, напам, эстелик. Азыр мурунку дисктериң болду, DVD болот, фалан болот деп ол жоголот. Азыр мына ону уже сандыкта жоголду уже, DVD алыш фалан азыр. Мынабу өмүр жоголбойт. Муну баягы санарипташтырып жылы деп, жакшы балдарды колдоо, көрктөндүрүү жылдар деп жакшы жылдар болду. Тургун ака, рахмат, ушундай жакшы күндөр болсун. Мына балдар жакшы. Келечек ушу балдардын өмүрүнө барака берсин. Тилөө максатым. Жакшы, мына келечек. Эми караң, о, мынанда бир арчаларыбызды караң, эми улуба арчадай өмүр алатоодой көңүл деп, жыттыганың арча, кармаганың акча деп, мына сууларыбызды айтсаң кашкайбы, үчтөөбүздү айтсаң, үчтөө турат маңдайда, кызыл тил турат таңдайда деп. Баягы айыл көп деле жүздөгөн, айтылып сөзү бүтпөгөн, баарынан кымбат мен үчүн киндик кан тамган үчтөбөм. Жакшы, ушундай күндөр болсун. Сонун, сонун природа да. Сонун природа. Жана менен сыймыктанабыз. Да. Оюнда да. Бул бир эстелик болот да, Тургун ака. Эркелетип улуу тоонун кушундай, колго кармап жүрө албадым учурбай. Турмуш деген катар экен ушундай, тагдыр деген экен ушундай. Биз ал күнү оттой жанып, жакын жүргөн менен. Уа! Мына Тургун акам, о, келатасызбы, кыйналбай эле? Келатаппыз. О, союздун шопурусуз да. Мына 74 жашыңызда. А мындай чөптүн далайын баскансыз да, Тургун ака. Чөп басыр баш. Мына де. Канчага чыктыңыз? 74төн ашты. А, жакшы. Жаш элесиз дагы. Тургун ака, молодец. Үстүнө бала барбы? Бала барбы, жокпу, билбейм үстүндө. Чөп. Барбы, жок экенин билбедим уже.